Чынында балам балалуу болгондо билесиң деген нерсе бар экен да, биз өз учурунда ата энелерге азыр бир алардын тарбиясына ушунчалык баа берип э ушинтип калган учурубуз. Анан сиз албетте биздин баягы 8 жылдан бери Нур академияда балдар менен иштеп атканымды эске алып аткан чыгарсыз. Жайында жайкы лагерге кичинекей дагы балдар келет, анан ошолордун баары, анан кийин кызым төрөлгөндөн кийин ошол кызым менен азыр анын мени туурап атканын көрүп, 1 жаштан жаңы ашкан кыз ого жардемиш муну менен айтайын дегеним, биз бала тарбиялоо деген нерсе жок экен байке, ата энени тарбиялоо деген нерсе бар экен да. Себеби бала сени түздөн түз 200% чейин окшош кылып аркаңдан туурайт экен. Башкача айтканда, биз канчалык адебибизди жакшыртсак, канчалык биз өзүбүзү бир үлгү боло алган ата энелерден болсок, анан балдарга туура тарбия бере алганыбыз ошондон болот экен да. Анан балдарды албетте биз, мен буга чейин өзүңүз билесиз, жоолукка келгенге чейин биз психологияны көбүрөөк окудук. Себеби балдар, ар кандай балдар келет, үй бүлө, ар кандай үй бүлө келет, ушунчалык бир жан дүйнөсү жанчылган дагы кичинекей кыздар дагы келет, чоңдор дагы келет дегендей. Анан ошондо психологияны окуп атып, мен анын динден алынганын, ислам дининен алынганын билдим. Анан тамыры бар, тамыры бар, баары динге такаларын билдим да. Анан ошол жердеги психологияда мынтип айтылат да, балаңарды кучактагыла, балаңарга мээрим бергиле депчи. Чынында эле биз бул дүйнөнү сактап турган күчтөрдүн бири бул чоң мээримдерден да. Анан балдарды тарбиялоодо дагы мен эң эле алга чыккан нерсе бул мээрим деп айтат элем да. Анан өзүбүздүн бактыбыз, биздин өзүбүздүн көңүлүбүз ачык болсо, өзүбүз жакшы бир үй бүлө кура алсак, биз бири бирибизди сыйлашып жашай алсак, жакшы сөздөрдү арнашсак бири бирибизге, анан бала дагы томпоюп ойноп жүрө берет. Анан ар дайым мырза менен айымы урушуп атса, аял киши ыйлап атса, энесинин көз жашынан өткөн бактысыздык жок болсо керек балага. Мен аны өзүмдүн практикамдан билем. Ошондуктан мен биринчи эле ирет айымдарга ушул энелер мектебине коомго жасап атабыз, мына ушул аялдарды окуталы деп атабыз, билимдүү энеден билимдүү балдар төрөлөт дегендей. Анан баягы илгери айтылган сөздөр бар да, энеси жаман эзени оңолбойт деп э. Бул коомдо балдар тарбиялоодо атанын дагы ролу бар, бирок эненин ролу көбүрөөк экендигин биз билебиз. Ошондуктан ар дайым ушул балдарга көңүл бөлүүдө мен аялдарга, өзүңөргө көңүл бөлгүлө деп айтат элем да. Себеби түпкү маңызы аялдын бактылуулугунда. Себеби ыйлап турган маселеси көп, жан дүйнөсү жанчылган аял балага дагы болгон жинин ошо баладан чыгарышы мүмкүн да. Себеби мага дагы азыр күнүнө бир 10-20 кат жазышат, аябай көп энелер жазышат. Себеби бизде онлайн окуулар дагы, биз аялдар менен абдан көп иштешип атабыз да. Анан ошолор айтат да, мен ушунчалык жашоодон тажагандыктан баламдан чыгарчу болдум, баламды уруп атам депчи. Демек байке, биз жакшы баланы тарбиялоодо биз биринчи энелердин дагы жүрөктөрүн карашыбыз керек экен, энелердин жан дүйнөлөрүн карашыбыз керек экен. Анан албетте баягы бала деген дүйнөнүн бул бир жаркын гүлдөрү да. Анан ошол гүлдөрдү биз билбей жасаган нерселерибиз бар экен да. Мисалы мурда мен деле урган, мен деле баламды урам деген сыяктуу, ал нерсе азыр болбосун билип калдык да. Баланы тарбиялоодо биздин бир жакшы агайыбыз бар, ал айтат да, сырттан киргенде балдарыңарга сөзсүз 3 мүнөтүңөрдү белгиле депчи. Канча балаңыз болсо, мисалы 3 балаңыз болсо, биринчи бирөөсүнүн менен сүйлөшүп кандайсың деп 9 мүнөт болот экен да. Анан 9 эле мүнөтүң э, 24 сааттагы 9 мүнөтүң. Себеби бала дейт, мектептен алган эмоциялар менен келип сени күтөт дейт, мен айтайын атама деп. Ошол мамилени куруп алыш үчүн дагы сен балага өзүңдүн ишенимиңди беришиң керек. Сен ага аны жакшы көрөрүңдү айтышың керек э. Себеби бизде кыргыздар бир аз эмоцияга азыраак калып келет эмеспизби? Биз көбүрөөк сүйүүбүздү айта албайбыз э, ишке катып. Анан мен бир урганым менен сүйгөнүм деген сыяктуу э. Биз ушул азыркы замандардын балдары X, Y поколение деп биз муундарды га бөлүп атпайбызбы? Анан Z мууну келип, анан ошол муундардын баардыгы биз мурунку тарбияларыбыз башкача болуп калгандыгын көрдүк да. Себеби бизди кандай тарбиялаган, мен өзүм үй бүлөнүн 8-баласымын. 8 балада биз бири бирибиз менен эле жардамдашып эле ошентип өскөн элек. Азыр баардыгы индивидуалдуу мээрим каалайт, көңүл бурууну каалайт. Анан анын баардыгын биригип азыр жаш ата энелер бир аз окуп көбүрөөк бир маалыматтарды албаса болбочу да. Баягы чоңойгон балаңды урушпа,
кандай болсо дагы ал сенин басып келген изиң менен келди дейт эмеспи. Ошо ата-энелерге ушундай жакшы багыт берип аткан иштерге ийгилик каалайбыз. Анан ушул ой каяктан келди? Ушул ушундай балдарды окутуу, ушундай бир ата-энелерге бир кеңеш берейин деген. Биринчиден өзүң бир баскан жолдоруңда байке өзүңдүн маселелериңден ары болсоң, кайсыл бир жан дүйнө маселелерин эмес, азыр мен угуп аткандарды түшүнөт болуш керек, эмне жөнүндө айтып атканымды. Ой ар бир адамда бар, көбүнчөсү негатив ойлор болот, анан үй бүлө маселелери бар, андан сырткары туугандардын маселелери деген болот. Эми бизде дайыма эле бир көйгөйлөрдүн аркасынан жүрүп, бир өтө эле түйшүктүү калктардын бирине кирет экенбиз да. Себеби мындай карап көрсөң, биз жакшы деп жылмайганыбыз менен ичинен сурай келсең, илачы да абалда болгон адамдар дагы бар да. Бир качандыр бир кезде мен дагы ошондойлордун катарына кирчүмүн. Биз баары бир жылмайып жүргөнүбүз менен ичибиздеги маселелерден арылуу бул өзүңө кайтып келүү, өзгөрүү деген бул өзүңдү сырттан кароо да. Мен жашоом көп жылмайган адам ичинде тоодой муң турат дейт го. Туптуура, көп күлгөн адамдын дагы ичинде чынында эле сиз айткандай муңдар турат. Анан ошол муңдардан арылуунун дагы жолу бар экен да көрсө. Биз ичибиздеги кайсыл бир маселелерди Аллах менен ачылып сырдашканыбызда, кайсыл бир китептерди окуганыбызда, жакшы бир китептерди окуганыбызда көп суроолорго жооп дагы алат экенбиз да. Анан эмнеден чыкты десеңиз, ошентип баягы көңүл ачылып улам бир нерсени жасап алдыга умтулуп, анан бир учур келди, мен бир ушундай бир ойго түшүп кеттим. Ушинтип эле муун окубай калабы, ушинтип эле балдар окубай калабы. Себеби 2000-жылдарда жана 90-жылкы төрөлгөн балдардын ата-энелери сыртта болуп калды, э курсактын айынан көптөрү сыртта болуп калып, балдар каралбай калды. Мисалы чоң ата чоң эне таята тайына мээрим бере алат, бирок ошолор каалаганчалык балким алардын энергиясы жетпей калган дагы бир учурлар болду дагы. Анан азыркы менин академияма кээде үрөйдү учурган бир дагы өмүрүмдө китеп окуган эмесмин деген балдар келип атат да. Бул кимдир бирөөлөр үчүн нормалдуу болушу мүмкүн, бирок мен кыргыз коому үчүн бул коркунучтуу нерсе деп айтат элем да. Себеби сен эгер өзүңдүн оюң болбосо, сен бирөөлөрдүн оюна бат киресиң да. Ошон үчүн баягы сырттан келген бир күчтөр, э ар кандай ошого дагы батыраак берилип кеткендер, сен өзүңдүн тарыхыңды, өзүңдүн улуттук маанилүү бир чоң нерселериңди биле албасаң, кыргыздын тарыхын биле албасаң, кыргыз эл ким экендигин, кандай жолдорду басып өткөндүгүн, анын улуулугун, анын нарктуулугун биле албасаң, сен сөзсүз түрдө башка бир улуттарды эрчигетүү мүмкүнчүлүгү дагы чоңураак да. Анан ошондуктан биздин илгертеден бери келаткан ошол эле салттарыбызды, устукандарыбызды, бул иерархияда байке биз кашкырлардай болуп эле бөлүп жеп таратып кеткен эмеспиз да. Биз деген улууну улуудай, кичүүнү кичүүдөй, статустарына жараша берилгенбиз. Ал турган Америкадан келген инсандар аябай бир таң калып тур да, силер ар бириңер өзүңөрдүн ордуңарды билет экенсиңер депчи. Бул керемет нерсе да байке, улуунун улуу жерде болушу. Анан мен мисалы жеке өзүмдү устуканга тарынбайм деп ойлогом, бирок тарынган учур болот экен да. Себеби сен ал жерде өзүңдүн ордуңду билишиң керек экен. Бул маселенин баардыгы биригип менин ошол оюмдун жыйындысы болду да. Муну эгер биз бербесек ким берет? Биз ушул кийимдерди кийбесек ким айтат? Биз бешикке бөлөп терметпесек ким терметет? Биз шырдакшырбасак, мен эмне үчүн шырдакшырганды билем? Себеби менин энем шырдакшырчу да. Азыр мен шырбасам менин кызым кайсыл жерден шырдак бар экендигин билет? Кантип шырыштан кайдан билет да? Ошондуктан биз кээ бир нерселерди өзүбүз жасап көргөзө алган адамдардан болсок деген. Туура айтасыз. Башкача айтканда ошол балдарга үлгү. Негизи эле азыр караңызчы, коомдо үлгү адамдар жок. Дайым азыр адамдардын кадыр баркы түшүп калган заман болуп атат. Биз муну көрсөтүп эле ай тиги нерсе койчу, анан өзүң карап алчу, антип алчу, мынтип алчу деген эле маселелердин үстүндө болуп эле аябай майдаланып кеттик байке. Ошол пенделиктерден чыга турган бирөөдө нерселер боло турган.